Таң атпай туруп алып, мал базарга баратабыз. Бала бакырама бат алып коеюн деп, бир кой алып келели деп. Инимдин баккан, кармап аткан койлор анча эме эмес экен. Болду, бала. Семиз эмес экен. Мунунчу чем козуга төрт кырк жакшы болот да десин. Ушундай кылыш керек экен. 150. 150. 150. 150. Иә. Семиз чочкодой экен, семиз чочкодой. Канча билет берет? Иә, 56, 56. 80-90 килограмм. 80-90 килограмм. Мына могуну кочкор козу дейт го, 15ке алдык. Жакшы эмеси бар экен, эмеси бар экен, куйругу бар экен, жакшы. 15 миңге алдык, жакшы. Мал базарга биринчи жолу келишим, кымгут, бирок альхамдулилла, элдерде мал бар, соода жүрүп атат, сонун, альхамдулилла, жакшы алдык биз дагы эми буйруган нерсени. Ой, жүнү да түшүп калды байкуштун. Аттан байкуш, ай. Ай, эмне түшүп атат, я? Кыркпагандыкы го, э? Мику, кайда кирдиң? Кайда кетип калды? Караколдун ашляфысын жейбиз азыр. Каракол келгенден кийин ашляфы жеш керек. Ашляфы каракольский у мира дейт. Жок, Саиданын ашляфысы дейт. Кой, мунуга кирели. Ашляфы жеп атабыз. Бул жака этажга почти го деп моторлор капталып. Сайда машина. Ай, жакшы чыгыптыр, э? Иә. Семиз деп токтойбуз. Охо, хо, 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 жакшы, жакшы. О, сон, сон болуптур. Альхамдулилла. Бүгүн өзүмдүн куда кудагыйымды, инимдин кудаларын, туугандарымды чакырып, балдарга бата алып коеюн деп дасторкан даярдап атабыз. Кечки 5ке келет буюрса, иншаллах. Жүр эми, столдун үстүн жасайлы. Моя кофтасын чечип койсоң жакшы болот эле, эл келгенде кет эле. Чечип салчы, күн ысык. Чеч. Привет, привет. Привет, привет. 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 Эй, жандарым. А сухофруктылар салабыз. Мына кубаттан алып сухофруктыларды. Мындай фрукттун баарын алабыз. А тиги кызыл алмадан алып келебиз азыр. Тиги кызыл алмадан алып келип, үстүнө салабыз. Бир аз, ооба. Бир аз эле. Ооба. Сухофрукт алып келдик, түрлүү түрлүү конфеттен алып келдик. Эки, үч түр, төрт түр, жакта дагы бар, беш түр. Шекер салма. Сухофрукты, конфет, свежий фруктларды койдук. Нан панан, боорсок келет, салаттар келет, анан дагы түшүрөм. Конок күтүп, кудай күтүп, жүздөшүп, ак дасторкон үстүндө кездешели деген жакшы ойлорубуз бар, ниеттерибиз бар. Эми канча үйгө адам кирсе, канча сүткө кут кирет дейт. Баягы ырым жырым экен, ата энебиз болсо деле ушундай жасамак. Биз деле ошол нерсени жасап коелу, чисто символический. Дагы аманчылык болсо, ушинтип кездешөлү жүрөлү. Мен эми бияк өзүмдүкү да, өзүмдүкү. Силерден баштайын. Атайын ошо Америкадан тигил кичине белек бечекен, аяктан лишний килограмм өткөрбөйт да. Анан буларды тияк бияк деп эле, анан либо лишний груз деп, анан Кийип чыккан жокпу? Чисто символический. Я. Кийип чыккан жокпу? Бар кийсем болмок экен, действительно. Здесь ошо менен жок да. Мо чисто символический, куда? Сиз, мен силер көргөн жокмун, чак болуш керек деп эле эметтим. Мне кажется, чак болот. Чак эле экен. Көрдүңөрбү? Мен да кийип. Кураган алып кийип. Окшош болчу. Дагы я не знаю, но он тянется деп койбойбу? Батпаса кийип алыңызчы. Чоюп коюппу. Батат, батат. Эми ырым, ырым. Эме фигура чыга калат да. Анан келиниңиз келип калыптыр. Эми колдон келсе ала кетет элем. Анан эми тигил Чолпон эме кур чыкпасын деп, куда кудагыйыңа берип, эми баягы бул кичинекей мини той да. Ооба, силер биринчи жолу келип атпайсыңарбы? Бул менин кудама ырым. Эми ушундай эле кыргыздарга. Ырым, ак көйлөк, көк көйлөк, көк көйлөк, ак көйлөк деген сол. Бир жолу мамам ушинтип бир тойдон келипчи, ай, бул менин жибегим дегендей болуп айланып айланып өзүнө келиптир да. Ошол Мирбек. Эсиңе кызык го. Жеме отур. Отурбайсыңарбы? Ооба. Жакшы, рахмат. Эмне болду? Апаш куда да келсе жакшы болмок экен. Азыр баштагыңарды. Ооба. Эптеп барайын. Кудача аман эсен келип турсун, Америкадан. Кудай буюрса, канагаттын үйлөн тойго ушинтип келип баарыбыз. Ага чейин. Силер мында бир аман эсен болсун. Анча мынча чай ичип болуп. Анан.